Бүткүл партиялар саат 8ге чейин сүйлөштү да. Бүткүл партиялар сүйлөгөндөн кийин, ок атып баштагандан кийин бүткүл партиялар качып кетишти да, качып кетишти. Азыр айтып атышат алар, биз чогуу болдук депчи, эл менен чогуу болдук деп атышат. Бүткүл партиялар эл менен чогуу болдук депчи. Бабанов айтып атат, дагы башка партиялар айтып атат. Алар бирөө дагы биз менен чогуу болгон жок да. Бул жеңишти кыргыз эли өзү, карапайым эл алып келди да бул жеңишти. Эмнеге мынча калп айтышты аларчы? Саат 8ден бери биз ошол жакта 8де туруп, Жанар Акаевдин бутуна аткандан кийин баардык лидердин партиялары качып кетти. Ошол жерден 8ден түнкү 3кө чейин биз ошол жакта жүрүп, Ак үйдүн алдына келгенде айтып атат, Курсан Асанов чыгыпты бүгүн, Бабанов чыгып, партиялар кошулуп алышыптыр, бири бирине партиялар кошулуп алышып сүйлөп атышат, биз эл менен до конца турдук деп. Эмнеге эл ошончо калп айтып атат, эл менен бирге болдук деп? Кудайды карап калп айтпай эле койбойбу. Эмнеге мынча эки жүздүүлүк болуп атат алар? Мына башыбызга ок тийди, көзү, мына көзү жок байке, көзүнөн, мына көзүнөн айрылды байке. Мынакей биякта байке, бүт баарыбыз мынакей башыбыздан ооруп, мына сотрясение баардыгыбыз. Кичине эметсе болот да, калптын да чеги болот да, айланайындар. Буну биз, бул бийликти, бул революцияны биз, кыргыз карапайым жаштар уттук, жаш балдар уттук. Тайманбай, картка качпай, эч кимибиз ичпей, бирөө бизди чакырып, бизди бирөө мажбурлаган жок, бизди пайдаланган жок. Биз өзүбүздүн уже ичкилик күйгүбүздөн, ичибиз эмне кыларыбызды билбей, нерв уже кандай, уже 30 жылдан бери бизди кыйнап келишти. Бабанов сүйлөп атат, мен ошол жерде болдум депчи. Бабанов болгон жок. Бабанов андай жерге бара албайт, духу жетпейт. Элдин астында эл менен кошо таш атып, андай жерге духу жетпейт. Анан дагы айтайын, дагы бир нече партия лидерлери ошол жерде болдук деди. Болушту, бирок саат 8ге чейин болушту. Качан мамлекеттин аскери нападание кылып баштаганда, алар жок болуп кетти, жок болуп кетти. Анан ошолго айтарыбыз дагы, партия лидерлери азыр аяктан место талашкандын ордуна ушул жерде өзүнүн жанын аябай, өмүрүн аябай тобокелге барган адамдардын ал акыбалын сурап келип коюшун сурайбыз. Рахмат.